Саламатсызбы? Саламатсызбы, Кундуз айым. Мен эме, атым Чолпон. Мен өткөндө эме, мен көп эфирден уктум да, мен баянтен берки болуп аткан эфирлерден уктум, утуп алгандар окуп атабы деп. Ооба, мен утуп алганмын. Анан бирок мен ушу мындай каалоом болгон, бирок мындай эме кылбаптырмын да. Анан кийин буйруган буйрук менен эле утуп алдым сизден. Чоң рахмат, ошого аябай чоң ыраазымын. Анан башта өзүмдүн эме, постельный белье сатканымачы, тигип сатам да өзүм заказ алып, анан окубай жүргөнмүн. Андан кийин эле мынтип эме болуп калды, окубай карабай жүрсөм, практикалар өтүп атат, өтүп атат, аябай сонун өтүп атат, уже кызыгып атам да. Анан ушундай эмем ачылды, бирок мен кечирээк баштап калдым, но ошондо дагы жакшы, буюрса, сатуулар болуп атат. Чоң ыраазымын, сонун экен да. Мындай сиз азыркы айтып кеткендей, эме, постоянно мындай Кыргызстанда мындай төрт зум, бир күндө төрттөн зумду өтүш — это невозможно, невозможно. Кураторлордун сабактары, кураторлордун ушундай күчтүүлүгү, Айдана айым, Адина айым, Мунира вообще сонун сабактарды өтүп беришти бизге, ыраазымын. Мен не только сатуу техникасы, психологияны дагы жакшы карадым аябай. И чөйрө, биздин бул менеджерлердин ушул чогулган чөйрөсү, билбейм, өздөрү эле огоньбу, билбейм, сразу эле тапшырмаларды эле монтип жазып эле бүтсө, кантип булар успевать этип атат деген, көрсө, ушундай огонь адамдар экен да. Билбейм, огонь группа болду, мага жакты аябай сонун. Чоң рахмат сизге. Сонун, рахмат, Чолпон айым, сизге рахмат, азаматсыз. Бул сатуулар Анан дагы бир айта кетейин деген: ар бир адам өзүнүн убактысын өткөрбөстөн, өзүнүн жүрөгүндөгү нерсени кылуу үчүн бир шаг таштаса, значит, андан аркысын өзүнөн өзү жолу ачылып, жолу кете берет экен. Ал нерседен эч коркпош керек. Психология деген сабагыңыз бар го эмедечи, ошону окуган менен дальше өз жолу ачылып кетет экен. Эч кандай коркпоңуздар, Кудайга шүгүр, баардыгы сонун болот экен. Рахмат сизге, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун сизге. Рахмат, Чолпон айым, рахмат. Буйрук менен ушинтип, көрдүңүздөрбү, окуп калып, дагы жакшы, жарым курска келгенде баалап, вовлекаться этип, параллельно сатып, дагы кирешелерге чыгып баштаганы, бул өтө сонун ийгилик десем болот. Сонун, рахмат сизге, Чолпон айым. Өзүм үчүн деле жүрө бергенмин да, анан кийин карасам, четкий кыздардын сүйлөгөндөрү, анан баштагыдан баштап кайра моундай такшалып калгандарынан көрүп, можно, оказывается, деген эме келди, мнение келди. Рахмат, эчке. Рахмат сизге, ооба, рахмат.